Биз эми эмне, армияга ушундай чырактай балдарыбызды жиберип алып, анан өлүгүн алабызбы? Мен сени жакшы эле кыймала бергем, мен сага топтоло берген мен силергечи. Эмне кылып жатасыңар мени эмне? Чалган сайын эле единица салгыла деп атты. Сиңдим салды, эжекеси салды, мен салдым. Ушинтип салып атканбыз. А кечээ дагы тиякта сиңдилерим айтат, жакшынакай сүйлөшкөнбүз дейт. Десе, бүгүн эртең менен өлүгүн моргко алып келиптир. Атыны өлдү дептир. Атыны, ооба. А бул инилерим барып көрүп чыкса, чекесинде дагы неме бар экен, и бижеринде дагы бар экен. А адам деген жаны кыйналганда жеткен үчүн, до того жеткен үчүн өзүнө өзү кол салды, же болбосо өлтүрүп туруп ошону кылып коюшту да. Биз эми эмне, армияга ушундай чырактай балдарыбызды жиберип алып, анан өлүгүн алабызбы? Кантип болсун, буларга ошол ит аткандай эле болуп калды да, ит аткандай эле болду. Мен киргенге жүрөгүм дааган жок, вообще жүрөгүм даабайт дагы. А инилерим кирип чыкты. Кирип чыкса, колдорунун баары топурак, кан, чекесинин баары айрылган, биягынын баары, биягында да бирдеңке. Ушу кантип болсун, ушу кантип болсун? Атасыңар. 2де атылгандан кийин 2ден бери биз деген РОВД следственный группаны күттүк. Следственная группаны күттүк. Андан кийин аскер прокуратурасын күттүк. Андан бери тергөө келип, ушул жерде эмени жылдырышыбыз керек да. Следственная группа келип, текшерип, ошол жерде кандай эмне болгонун баарын алар метрлеп, ченеп, жанагы огу каяка чейин кеткен, гильзасы каяка ыргып кеткенин баарын тең ушул жерден анан кийин көрүп туруп, текшерип туруп, баарын кийимин баарын чечип, ошол жерден көк ала көк ала при свидетелях бүт баарын түзөт анычы. Алар түзүп туруп, ал тем более, может, аны уруп сабап эметкендер, денесинен көк ала эмелери чыгып калса, алар сразу фиксирует аны ушул жерденчи. Эки гильза табылды деп атпайсызбы? Эки гильза боюнча ал деген тергөө күчтөрүнөн айтылат ал деген. Эки окту, ошондо эки ок атылды деп.